Кудай. Калган Айчүрөк эжең менен биз мына 5-6 күндөн бери чогуу жатабыз. Биз дагы ооруп келип түшкөнбүз мына могу больницага. Бул жерге эч кандай нааразычылык немебиз жок. Колдорунан келген жардамын берип атат. Айчүрөк эжеңе да берип атат, баарыбызга берип атат. Просто Айчүрөктүн карап, мындай келген кишиси жок, жүрөгү зыркырап, оорунун азабынан жатып калыптыр, белден ылдый кыймылдабай. Ошого кайрымдуулук кылып, биз дагы чуркадык ары бери. Минздравка чейин бардым мен дагы, барып, эки жака барып, неме кылдым. Анан судносын төгүп, мына 5-6 күндөн бери карап атабыз. Рахмат. Мына кыргыз деген жерде калтырбайт да эч качан, бири бирибизди калтырбайбыз. Ушу силерге рахмат айналайын, келип монтип эртең чыгарып алып кетчү жери жок экен. Барчу жери жок. Кылабыз үйгө барганда. Ушуга кадимки эле жүрөгүбүз ооруп, эртең каяка барат, кай жерде баш багат деп жаман болуп атканбыз. Мына азыр мен да ыйлагым келип, ыйлап жибердим сен келгенде. Ошо өмүрлүү болгула, ушундай кайрымдуу биздин балдар бар экен, энелердин көз жашын төкпөгүлө, көрбөйлү деп атасың, айналайын. Кудай өмүрүңөргө береке берсин. Кудай кааласа. Узун өмүр, жаш берсин, келбес бак берсин. Мына биз кудайдан тилейбиз, Азаматтын телефонун жазып ал. Алладан тилейбиз, бул Айчүрөк басып кетсин. Кудай ошого муну байкушка акча эле жок, акча болсо эле басат. Колубуздан келиши аракет кылабыз. Доллар болсо, кадимки кыргыздын балдары, эч кимиси, кыргыздын жүрөгү башкача. Буюрса. Рахмат. Энекелер, биз, мен жана да айтып атпаймынбы, биздин колубуздан келген аракетибизди жумшап атабыз, баардык нерсе кудайдын буйругу менен. Бирок кыргыз кыйынчылыкта бири бирин таштаган эл эмес. Бул выписка даярбы, бүт эле же чыга беребизби азыр? Азыр алып кетебиз. Ооба. Берейин анда. Хорошо. Мына, кудай буюрса, биз бүгүнкү күндө ушул кыргыз коомчулугунда биз дайыма ушундай иштерди жасоонун аракетиндебиз. Кечээ келип да кабар алганбыз. Бүгүнкү күндө бул эжекебизди каяка бараарын билбей атырбыз деп, мындай бир жүрөк оорутарлык бир кайрылууну, мисалы, кечээ да көрдүңөр. Ошон үчүн мындай иште биз, кудай буюрса, өз энелерибизди эч убакта талаага таштабайбыз, эч убакта. Мындай бир жаман жолго баруудан да алыспыз. Ошон үчүн колубуздан келген бар аракетти жумшап, өзүбүздүн энебиздей кылып калкалап, күчүбүз жетет, акылыбыз да жетет. Ошон үчүн, кудай буюрса, мына ушул жерде жаткан энелер, сиздерге дагы кудайым бекем ден соолук берсин, Аллах таала узак өмүр берсин, дөөлөттүү каарылык берсин. Сиздерге, кудай буюрса, бекем ден соолук каалайбыз. Сендей балалы болом, сендей неберели болом. Ооба, неберелерим сендей. Жакшы жайгаштыргыла, айланайын. Силердей болсун. Жакшынакай кылып жайгаштырып, байкуштун көйгөйүн чечип. Көчө мени ыйлатып кетти буга келгенде мен. Баарыбыз ыйлап. Сен. Эми көптү күрсө көл болот дейт, эми көпчүлүккө салсаңар, кыргыз деген калтырбайт. Биз бүгүнкү күндө жакшылыкты кылсак, кылбасак дагы, бирөөгө жакшы сөз сүйлөсөк дагы, бул токтоосуз өмүр өтөт. Ойнотуп бизди жетелеп, оорутпай бактыңды бөлөп, калкалайт мээрим жамалың, карызбыз сизге эселеп. Кайгымды тарттым теңселип, карыздар ким бар менчелик? Жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйгөлүп. Ааламда бир даң аялзат ажарлуу эмес сенчелик. Сулуу эмес, апа, сенчелик. Үмүттүн отун жандырган, үй ичин майрам шаң кылган, өмүргө бизди алып келген энелер үчүн жан курман. Кайгымды тарттың теңселип, карыздар ким бар менчелик? Жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйгөлүп. Ааламда бир даң аялзат ажарлуу эмес сенчелик. Сенчелик. Өмүрдө канча арман бар, өзүң бар, демек майрам бар. Бейиштеп сенин таманың белгилеп айткан пайгамбар. Кайгымды тарттың теңселип, карыздар ким бар менчелик? Жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Ааламды нурга бөлөйсүң. Мына, урматтуу бир туугандар, мекендештер, биз бүгүнкү күндө кайрымдуулук фонду деп негиздеп, биз жакшы иштерди алып баруунун аракетиндебиз. Анан биз бүгүнкү күндө бул Айчүрөк эжекени, энекебизди, бул үйгө келгенибиз дагы, бул Айзат эжекенин үйү. Биздин өзүбүздүн мына эжекебиз Айзат эженин үйү. Бул жерде мынакей, анан сиздер турган бул үй биздин фонддун алгачкы жолку салган үйүбүз, фонд тарабынан салынган ушул үй. Анан эми бул жерде мынакей эжекебиз турат, Айзат эжекебиз мынакей. Кудай буюрса, мына бул жерде Айчүрөк деген энекебиз отурат. Бул ошол Айзат эжекебизди өз эжебиздей көрүп, бир тууганыбыздай көрүп, мына Айзат, Айчүрөк эжекеде энени өз энебиздей көрүп, өз кучагыбызга алып, бүгүнкү күндө бир келген бул жалганда жакшылык кылуу жолундабыз. Биз эч убакта өз карындашыбызды кароосуз калтырып, энебизди бир үй жайсыз калтыра турган инсандардан болбойлу. Ошон үчүн ар бир кыргыздын намыстуу уул кызын чакырабыз: келгиле биздин катарга, мына ушундай үйлөрдү салайлы, апаларыбызды өзүбүздүн кучагыбызга алайлы, кудай буюрса. Урматтуу бир туугандар, мына көрүп атканыңыздардай эле, кечээ күнү Айзада өзү муктаж болчу, а бүгүнкү күнү ушундай бир туугандарыны өтө кыйналып аткан болсо, көчөдө калган болсо, менин үйүмө алып келгиле, мына менин үйүм бош деп, ушундай боорукерлик кылып, Айчүрөк эжени бүгүнкү күнү өзү чакырып, атайын ушул жерге алып келип отургандагыбыз. Мына азыр буюрса Айчүрөк эжени алып келдик, мына жайладык, отургузуп койдук. Эми кайда барам деген ой бар болчу бул Айчүрөк эженичи, каяка барам мен, больницадан чыгарып салса каяка кетем деген ой бар болчу. Мына, Айчүрөк эже, эми мында ойлонбойсуз, жашай бересиз мүмкүнчүлүк болгончо. Анан 1-марттан баштап сизди башка жака көчүрөбүз буюрса. Мен ушул азамат байлап ушул силерге чоң ыраазымын, балдарым. Мени сыйласа, силерди Кудай сыйласын. Мынакей, эми нарак берак көрбөсө, бир кыргыз экенбиз. Мына Айзаданын үйүнө мени ушинтип алып келип отурасың. Барар жерим жок, коер жерим жок эле. Мынакей, сен мага ушундай жардам берип, мына Айзаданын куттуу үйүндө отурасың, алып келдиң, сага чоң ыраазымын. Мынакей, чайын ичип отурабыз ушу Айзаданын ак дасторконунда. Өз энеңди кандай кылып сыйласаң, мына өз энеңден артык кылып келип, мени ушу Айзаданын үйүнө төргө отургузуп, мына отурасыңар. Рахмат сага, баарыңар. Ушул Кудай эм ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун силерге, мен ыраазымын сага да, рахмат. Ошо бир ооз не болбостон, Наиль келсин, ушу мени менен сырдашсын, ошол отуралы, бири бирибиздин сырыбызды бири бирибизге айталы деп сен да ушинтип чакырыпсың, рахмат. Балыкчы алыстан дайын. Сен да ден соолугун берсин. Кандай экен? Кудай Мен да ушундай. ушундай ден соолугун, өмүрүн берсин. Рахмат айтканыңызга. Мен да ушундан муктаж болгом. Азамат келдик, мурун жылтык үйгө отуруп, эчтекеге жетпей, мунун баары жок болчу. Фондко рахмат. Фонддун мына баары мүчөлөрү отурабыз. Иштерине ийгилик, алыстагы мигранттарга, туугандарыбызга да чоң рахмат. Ушу Айчүрөк эжени колго алып, мына фонд колго алыптыр, эми жакшы болот. Айчүрөк, баарыңар кыйналган келе бергиле, кичинеден кетирип, Айчүрөк эжедей кылып кичинеден кетирип деп. Мен да кыйналгам ушундай, баары жакшы болот. Рахмат, Айзат эже. Мына бүгүнкү күндө, урматтуу бир туугандар, мекендештер, мына үйдө отуруп жөрмөлөсө дагы, кыргыздын кызы катары. Көзүнөн жаш тамган эненин жашын арчыйын деп отурат Айзада эже дагы. Мына өзүнүн кучагын жайып, энедей көрүп, өз энедей көрүп, төрүнө алып, мына Айчүрөк эже батасын берип отурат. Мындай ишти Айзада эже көп адамга үлгү болсо болот деп ойлойм мен. Бул мындай ишти ушундай акыбалда отуруп туруп кол сунуусу, бул көп адамга үлгү деп. Анан бул чагылдырганыбыздын да себеби, баягы бир нерсени эптеп эле көрсөтө калып, бир мактануулардан алыспыз. Бир нерселерди кыла калып, бир рыя кылып, аны буну жашырып деле кылганга биздин деле акылыбыз жетет. Бирок бул болгон иштер үлгү болсо экен деген үмүттөбүз. Мына бүгүнкү күндө, кечээ күнү Айчүрөк эжеге барсак, тигерден карылар үйүнө алып барабыз же каяка алып барыш керек деп сүйлөгөн сөз биздин жүрөгүбүзгө тиет. Эмне үчүн кыргыздын энеси карылар үйүнө барышы керек? Карылар үйүнө биздин энелерибиз барбасын, Кудайым эч убакта андай күндү башка салбасын. Эч убакта ал үйгө алып барбастан, биз алып барсак, курортко алып барайлы, биз алып барсак, эс алуу жайларга алып барайлы. Анан Кудай буюрса, мынакей Айзада эжекебиздин үйү турат. Мына ушул жерге келип, мынакей кенен үй, жарык, жылуу, баары жакшы, Кудай буюрса. Рахмат, Айзада эже. Дарыларыңыздын бүттүгүн алып, мынакей бир маал күнү эртең менен ичет экенсиз, чоңун бир эле маал ичет экенсиз эртең менен. Дарылардын баары мына, могунун бүттүгүн мынтип эметип коюп, сизге көрсөтүп, эле окуп алыңыз. Бир таблеткадан күнүнө бир маалдан ичет экенсиз бу дагы. Анан буларды ичип атканда ортосунун аралыгын бир аз убакыт кармашыңыз керек экен, эме ашказанга нагрузка кылып койбошуңуз керек экен. Могу 7 күн бир таблеткадан ичет экенсиз бир маал, 7 күн. Анан 7 күн ичип, бир жумал ичип бүткөндөн кийин кайра 7 күн экинчи эмесинечи, жетинчи күнү, сегизинчи күндөн баштап бир таблеткадан эки маал ичет экенсиз. Анан ошо эки маал бүткөндөн кийин бир 7 күндөн кийин, түшүндүңүз да, анан күнүнө бир таблеткадан үч маал ичет экен эртең менен, түштөн кийин. Могудан, мынакей мына таблеткадан болсо, мынакей могу, көрүп аласыз эже, эки таблетканы эртең менен ичет экенсиз. Бир таблеткасы түштө, тамактан кийин ичет экенсиз, эртең менен түштө. Мынакей могул бир таблеткадан күнүнө бир маал кечинде ичет экенсиз. Жок, жазып койдук, бүт цифраны жазып койдум атайын, түшүнүктүү болушу. Баарын жазып коюптур. Ооба, бүт түшүнүктүү болсун деп мен жазып койдум. Бир таблеткадан эки маал ичесиз күнүнө, 10 күн ичесиз. Буну тамактан кийин ичесиз, аралыгын мына көрсөтүп. Анан мынау да аябай жакшы деди да, мынау витамин, бир таблетканы күнүнө эки маал. Анан могул жерде жазылган сиздин эмелериңизди бүттүгү алынды. Анан сиз могул эмелерди алдыңызбы, мына уколдорду кечээ? Алдым. Буларды баарын алыптырсыз. А мыякта сизге керектелчү дарылардын бүттүгү алынды да. Эми мына, Кудай буюрса, бизге бүгүн күндө жасаган иштерибиздин баарын Аллахтын ыраазылыгы үчүн. Ардагым балам, угуп тур, апаңа көңүл буруп тур. Абалтан эле энелер ой, адамзат үчүн дуулуктур. Ак сүтүн берген энеге айкөлдөр кулдук уруптур. Айтканын эки кыла албай ой, алыптар да моюн сунуптур. Карабай кетсе баласы, кайсы эне чачын жулуптур? Кайгырып, боздоп, зар какшап, кайсы эне менче уулуптур? Качантан берки күйүтүм каткылам ой, балам угуптур. Башынан биздин эл айтат, баланы бакыт деп айтат. Ошондой болсо, эмне үчүн ой, ошорду дешип мен айтат? Баладан убай көргөндөр бакыт деп айтпай эмнени айтат? Кийгендер менин кейпимди ким билет, кандай кеп айтат? Башынан өткөн азабын байкушуң ой, апаң эм айтат. Бар чыгар, балам, эсиңде, балапан сарус кезиңде уюган туман түн түшүп, уу жайып биздин. Сезимге атакең маркум көз жумган, азыркы сендей кезинде. Өлөрдөң атаң айткан сөзү өмүрлүк менин эсимде. Түгүшкан тили тагдыр экен, кайрат кыл, муңга эзилбе. Күйүттүн арты дарт болот, ыйлап боздоп бир алың кетирбе. Анан биздин кыйналып кысталып, ушундай өлүм алдында дагы макул болуп, төрөттөн канчалаган эне көз жумат, биз билебиз, акылыбыз жетет. Бирок ошондой акыбалда, кыйын акыбалда бизди бул жакка келишке себепкер болуп, ошол күнгө туруштук берип, силер турдуңар. Бирок силер бизди кечирип койгула, биз силердин кыйын ушундай акыбалыңарда туруштук бере албай атабыз, силердин баарыңарга биз кол суна албай атабыз. Кадырын бербес алтынга кайраның атаң маркумга. Белимди бекем байланып, бек туруп берген антымда каралдым сени дем кылып, кажыбай иштеп калкыма. Жаланган суукаң үшүтпөймүн, жайында бактым салкынга. Садагам эркин өз денең замандын жыргал шартында. Уулуган иттей журттагы, ушинтмей кой белең артында.